Ислам мамлекетинин согушчандары 20 түркиялык аскерди кармап алды. Алар Сириянын Халеб провинциясындагы Сулайман Султандын гүмбөзүн коруп турган эле. Ал арада согушчандар 70 күрд балдарын туткундан бошотту. 29 майда экзаменден келаткан 153 бала Сириянын түндүгүнөн кармалган эле. Еврошаркет Орусия кабыл алган санкциялардан жабыркаган европалык фермерлерге колдоо көрсөтмө болду. Бул үчүн биримдик 165 миллион евро бөлөт. Жардам негизинен апельсин, мандарин өстүргөн фермерлерге берилет. Орусия Флекс деп аталган орус америкалык билим берүү программасынын алкагында келерки окуу жылда кызматташуудан баш тартты. Флекс аркылуу миңдеген орусиялык жаштар АКШнын окуу жайларында билим алып, америкалык үй-бүлөлөрдө жашачу эле. Гондураста электрди үнөмдөө үчүн чиновниктердин кондиционер колдонуусуна чектөө киргизилди. Жетекчилер кондиционерди күнүнө 4 саат гана колдоно алышат. Эң ысык өлкөдө тартыштыктан улам энергия тарифи саатына эсептелүүдө.